Александр Владимирович, бул жерде туберкулездун 1949-жылы салынган биринчи ошо 15 койка. Биз муну снос кылып туруп, анан жаңы салдык, а ал жер. Бауэр деген бул жер эскисин снос кылдык, а могу жакта болсо, бияк жагында бар. Жаңы имаратыңар кут болсун, жакшылыкка болсун. Дагы келиңиз. Лифт үч жерде, лифт бар дагы, мояк жагы сотрудниктерге, а бияк жактар болсо эки жактын бирөө открытый формасы. Жугуштуу формаларда. Бияк открытый жагы, жугуштуу жагы. Полностью үч отделение, ушуну бүт окшош кылып атабыз. Бир орундук, эки орундук, бир пост. Мына посту жабылган да. Бияктан карап турат. Контакт болбосун үчүн. Да, бүт идентичный. Бияк процедуралар жасалат, ошондой эле пост, биякта палаталар, ичинде полностью оснащенный. Холодильник, аристон, Кирип коеюнчу. телевизор. Сажал же биягына. Бизде телевизор, холодильник, эми ушундай бул жердеги, Сандыр Владимирович, бул жердеги открытый формаларчы көпкө жатып калсак да, ошон үчүн бүт бар условиясы. Минимальный 6 ай, максимальный 18 ай. Ой. Тем более бизде Телевизор, холодильник, жашаган. Интернети да бар, бүт баары бар. Балкону да бар, таза аба дем алууга. Жакшы, жакшы экен. Аябай жакшы, кыска мөөнөттө. Жакшы шарт менен. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул жер болсо сотрудниктер үчүн айтып Только берем. для сотрудников. Таза, жерге больнойлор менен контакт болбойт. Биякта заведующий отурат, биякта ординатор врач, биякта уулу биякта комната отдыха для сотрудников. Бул жерде бүт врачтар чогуу. Чогуу өткөргөндө ушул жерде өткөрөсүңөр. Консилиум полностью ушул залда өтөт. Бул жерде, Садыр Владимирович, азыркы кезде Кыргызстан боюнча центр туберкулездун кыргыздарды обсуждение кылганда болгондо, биздин центр сиздер да связь болуп, баардык Кыргызстан боюнча, ошон үчүн. Конференция, видеоконференция менен бүт баарыңар бир моментте чогулуш кыла аласыңар. Осложнение тяжело болуп атканда мен да катышып атам да, ошол жерден сразу. Консилиум. Бүт баары чечилет. И бүт областтар. Эң жогорку квалификациядагы врачтар өзүлөрүнүн оюн айтып, Оюн айтып. акыркы чекитти коюп туруп, анан чечим кабыл. Любой областтан да кошулуп. Жакшы, жаркырап, сонун болуп калыптыр. Могу эмени дагы жакшы выбирать этипсиңер да, могу кафеде, половой кафеде. Аябай жакшы, светло. Жарык көрүнүп турат. Соответствовать этет, оцинкованный эшик, оцинкованный, рентгенге тарткандан кийин сразу автоматически Сразу чыгат. көрсөтөт. Жок, автоматически врачка. Врачка кетесиң. Минута историяларга түшөт. Цифровизация. И в любой Эми момент. азыр бүт ушундай техникаларды алып берип атпайбы. А медицинада силер тетиги 50-жылкы аппараттарды колдонуп жүрүпсүңөр, 50 жыл колдонгон аппаратты. Жок, жакында дагы аппарат берген. Бүт баарын тазалап, азыр жаңы алып берип атат. Тиги Да, полностью бөлүнөт да. Бул жерде биохимия анализ чыгарат, печеночный, почечный. Азыркы кездеги современный аппаратуралар алынды да. Анализатор да, бул почти что 120 результаттарды чыгарып берет сразу. 120 битти чыгарып берет. Да. Канча мүнөттө чыгарат ушуну? Они в течение получаса. Бүт анализдер? Бүт. Любой. Да. Жарым сааттын ичинде чыгарып Да, и берет. сразу историяга түшөт врачтарга. Подожди, эме болуп атат негизи, цифровизацияга кирилген да. Саламатсыздар дагы бир жолу. Жакшыбы иштериңер? Бияка жаңы келген персонал да, э? Жок, буякта, Садыр Владимирович, могу жерде Мурдакы 49-жылдан бери иштеп жүргөндөр, эми бияка өтүп атышат баардыгы. Мына эми жаңы жаркыраган имаратта иштеп каласыңар буюрса. Кудай буюрса. Эгерде эми жакшы, сапаттуу, элди тейлегенде мындай жакшы мамиле менен, чын дилиңер менен тейлегиле эми. Өзүбүздүн эле жарандарыбыз. Коль ушап коялы, можно с вами? Өзүңөрдүн туугандарыңар, оорулуулардын баары тең. Мен агайдын жымыйганын жакшы.